Гендердік теңдік туралу жақында шығарма жазып, ал социалдық тармақтарда бұм жаратқан Зере жақында өзінің жеке концертін жада қалса береді екен. Андан шығары гендердік теңдік туралу біз генінрек малыматты Бермет Убайдылаевадан жана Зеренің өзімініндағы маяк құрауыз. Саламатсыздар ба, қош келіңіздер. Манайыңыздар жақшы ба? Өте санын. Ең санын. Зере, сізді құттықтайыз. Қысқа уақыттың ішінде концерт беруге дағы бел байлап тұрсыз. Ұшыл туралы генінрек айтып бербес пе? Неден ұлам концерт беруіні шештіңіз жана? Азырқы бүні альбом жаздықты отасыз. Ал жақта қанша ауыр қамтылған? Ола, ақырқы күндері менің альбомым шықты. Ал жақта 5 ер бар. Анын ішінде дағы менің бірінші ерім. Сіз айтқанда интернетте бұл жаратқан. Альбом негізі ұшыл бірінші ерімдің бір логикалық бүтірілші. Ұшыл үшін альбом шыққанда негізі концерт береді артистерше. Мен өзім жеке концертімді бергім келді, әнткені менімше бұл өттімдей жанды бір башқача бір энергияға еді. Ұшыл энергияны мен сезгім келді, жана сездіргім келді. Ұшыл үшін концерт өтті. Ең санын, демек, сіз жазған шығармаларды дағы текстің барын өзіңіз жазыңыз бұл ретті. Ал жақта қайсы темалар көтерілді бұл ретті? Мен атам жөнді ұр бар. Бақыт дегенім некен жөнді. Англис шығарлардағы бар. Жалпы, қандай десем, мүшіні, еркектер жаматына қайрылыш қатары болған бір англис шығар бар. Арғандай ұшу гендердік теманы толықтаған ұрлар. Ең сон. Ал еме, бұл концертке қолдау көрсеткен сіздер екенсіздер. Сіздердің жол ұшуыңыздар қандай жолып қалды, жана емеден ұлам Зереге қолдау көрсетуіне шештіңіздер. Егерде Зерен шығармашылық туралы айтқанда, жанағы қыз ұрыменен айвай жақшы белгілі болып, анайын ұшолды ұрыменен, бізге адамдардың құқықтарыны қарманғанды үшін, ұшының үшінде қыздардың құқықтарына көңіл чоң бұрылғандықтан бүткіл ұлттар ұйымы Зеренің шығармашылық концерттен қолдауы ұшында шешім қабылдады. Себебі біздің ұйымдың ең негізгі мандаты болып, күнімдік тәртібі бұл деген тең құқықтылық жана адамдардың құқықтарын сақтау жана қорғау болғандықтан біз қырғыз өкіметімене чоғыш деген бірнеше программаларыз бар жана пландарыз бар, ұшыларын атқару ғана негізіндегі бір жұмыш деп айтсақ болады. Ұшындықтан біз қыздардың құқықтары, аялдардың құқықтары, еркектердің құқықтары ұшыларын бары тең болып жана сақталышын қарман алыз. Біз жоғарыда айтып қалдық гендердік теңдік деп. Дейле бұл әміне ұшыл туралы гендердік айтып бербес пенде? Гендердік теңдік деген бұл деген қайсы ғана қоғым бол болсын, ұшыл қоғымдың жана жараны аның мұндай биологиялық жана гендердіке жынысына қарабай тең ұқыты болшы керек, жана әр бір жерде ұшыл адам үшін болғын жанағымын мүмкіншіліктер тегіз болшы керек. Бұл деген, мысал үшін, біз егерде қайсы бір жолда жүрсек, қайсы бір мекемеде жүрсек, қайсы бір мемлекеттік институттарда жүрсек, ұшыл жерде екі адамдардың, еркек мен аялдардың тең болсын. Мысал үшін, қаласаңыз премьер-министрдің кабинетінде, қаласаңыз жоғарғы кеңесте, қаласаңыз қайсы ғана мекеме ұйым болсын, жана біздің қоғамда адам да аял адам қатары, еркекте адам қатары өзінің толық құқығын мұнда жетігі, жана іштетігі ақысы бар, жана ұшығы ұқығы бар. Ұшыны сақты болып есептеледі. Ең сон. Сіз шығармаңызда ұшыл темада қайрыласыз ба? Ола. Негізі менің альбомдағы бардық шығармаларда ұшыл гендердік теңдіктік туралы темалар көтерілді. Зере, бұл мәселеге сіз емнеден ұлам тоқталдыңыз, емне үшін ұшыл туралы шығарма жазуыны шештіңіз әнкені, көпшілік әлі адамдардың ойына келер бет, бұл нәрсе айымдардың бәлкім башыңыздан қандайдыр бір оқия өткендір?
Негизи башымдан кандайдыр бир мындай өтө күчтүү окуя өттү деп айта албайм. Бул мындай өсүп келатканда көргөн нерселерим, же мен менен болгон нерселер, мен досторума болгон нерселери, же болбосо мисалы университет окуп жүргөндө, бирок эң көп волонтёрдук иштер менен алек болгондо ушул теманын курч аябай курч проблема болгонун сезип, анан кийин ушул теманы биз дагы көп-көп көтөрүшүбүз керек деп чечим чыгарып, анан ошондон улам чыгармалар жараттым. Орто Азияда, Кыргызстанда гендердик теңдик негизи бизде Кыргызстанда абалы кандай азыркы күнү? Эми бул жөнүндө айткандан эгерде бир жактуу кылып карай албайбыз, себеби бир чети биздин коомубуз баягы демократиялык коом деген түшүнүү бизде жарандык коом аябай жакшы иштейт, шериктеш болуп мамлекеттик органдар менен. Бизде баягы сөз эркиндиги, адам жарандык коомдун активдүүлүгү бүт баары бар болгону менен тилекке каршы бизде кыздардын, аялдардын абалы анчейин жакшы эмес. Себеби эгерде айтып өтсөк, мисалы үчүн биздеги жанагы стереотиптер деп коебуз, мындай калыптанган бир биздин бир түшүнүктөрүбүз, же болбосо биздин баягы улуттук деп коебуз бир кандайдыр бир каада салттарыбыз, ошонун дагы эле моундай жапа чеккен кыздар жана аялдар болуп жатат да. Себеби азыркы күндө 20% жанагы болгон никелешүү үйлөнүүлөрдүн 20% бул ала качуу, же болбосо азыр эмне дейбиз, адам урдоо деп коебуз, похищение. Ошол аркылуу болот экен, анын ичинен 4% бул эмне адамдын эркине каршы, то есть кыздардын эркине каршы иштер. Зордук зомбулукка чагылып аткандар ар бир төртүнчү аял физикалык зордук зомбулук көрөт экен. Андан сырткары эгер айтып өтсөк, эң ачынычтуусу 14% кыздар бул жашы жете элек турмушка чыгып атат. Ошонун үстүнө биздин уюмдардын биз саясаттын деңгээлинде иштейбиз, ошондой эле атайын мына инновациялык жакшы бир механизмдерди колдонуп ошол политикадан кийинки, саясаттан кийинки бир закондор кабыл алынгандан кийин мына ноябрь 2016 жылы эртең никеге нике жаш боюнча жакшы закон алынды эле. Вот ошонун аркасынан фильмдер тартылды, балким көрсөңөр керек, ала качуу фильми. Ошондуктан мына Зере дагы бир мындай инновациондук бир биздин жанагы долбоор катары адам укугун кармангандыгы үчүн ошон үчүн биз дагы кулуп жатабыз. Зере, маанайыңыз кандай, жакшыбы? Өтө сонун. Анда азыр биздин телекөрүүчүлөрүбүз дагы күтүп калса керек, балким мүмкүнчүлүк болсо 4 сапыр ырдап бербейсизби жандуу үн менен? Макул болот. Атам жөнүндө англисче ырдап берейин. Daddy told me something. Princess, he told. Laugh who you want. Daddy raised me shining. Baby, he said. Be who you want. I'll be by your side when you cry and smile whenever. I'll be by your side even when I'm gone forever. I'll be by your side, I'll be by your side whatever. I'll be by your side. Эң сонун. Жаңыртмайбыз. Браво. Бермет айым, гендердик теңдикке биздин коомчулукта каршы чыккан адамдар дагы бар. Мисалга алсак, бул гендердик теңдик бул батыштын жүргүзүп жаткан саясаты дегендейчи, батыштын кандайдыр бир өзүнүн маданиятын кыргыздарга таңуулоо дегендей, ушул тууралуу эмне деп жооптура аласыз? Тилекке каршы бул жанагы калыптанганы моундай ой пикир болгон үчүн, мисалы үчүн батыш бизди кыздарды жашы жете элек эле кыздарды аялдыкка алгыла деп моундай бир чакыруусу болгон эмес. Бул деген эгерде эрте турмушка чыккан кыз бул эмне, бул али өзүнүн потенциалын иштете элек турабы, ал кыздын балким өзүнүн кыялдары бар эле, ал кыз окуусу келет, ал кыз эмне могу жаран катары бир мамлекетте деле мындай өзүнүн бир ордун таап, профессиясын таап, андан кийин үй бүлө курса болот го, туурабы? Себеби окубаган кыз бул эмне деген, жанагы билими жок. Ушунун эле аркасынан бизде жанагы кедейчиликтин жанагы
көрсөткүчтөрү дагы орун алат. Анан бизде мына айтышат го, бул батыш эмне бизди эмне ушунчалык эле келип баягы өздөрүнө бир жаман нерсесин таңуулаган жок. Тең укуктуу деген эмне үчүн мисалы үчүн эркектерине өзүнүн укугу бар, кайсы кызды алам десе алат, э? А эмне үчүн кыздарда ошондой укук болбош керек? Окуймунбу, же болсо иштейминби, же болсо тигүүчү боломбу, же болсо билбейм артист боломбу? Бул ар бир адамдын өзүнүн укугу. Мындай нерсеге мындай биз коом катары конечно жол бербешибиз керек. Ал эми жол бербөө үчүн биздеги жанагы мен айтып өткөн гендердик теңчилик акыйкаттан бүт системада болбосо бул өтө кыйын. Себеби эгерде кошумча айтып кетейин, биздин азыркы күндө мына айылдык кеңештерде мисалы үчүн 2015 жылдан бери көрсөткүч ушунчалык төмөндөп, түшүнөсүңбү, мына айылдык кеңештерде депутаттарда аялдардын саны аз болгондуктан ошол эле жерде детсадтардын маселеси, ошол жерде социалдык маселелер азыраак көбөйтүлө. Себеби эмне? Бул маселелерге эркектер анчалык мындай аялдай мындай кызыктар эмес, жакшы колдоо көрсөтпөгөн үчүнчү. Ошондуктан мен толугу менен батыш тигинтип жатат, мынтип деген туура эмес. Бул деген эмне? Жөн эле караңгылык. Эгерде чын эле региондордо 14-13 жашка 15 жашка чейин мына кыздарды мынтип же болуп коюшат экен эрте эле. Бул деген мындай тоже психологический мындай травма деген сөз бар. Себеби эмне? Эгерде болбой калган кыздар оказывается алар даже окууга барышкысы келбейт экен да. Карасаңар вот дискриминация катарчы вот могуларды болуп койду, а мен эмне мен кыйшакмынбы же мен бир башкамынбы же мен мындан ары турмушка чыкпай калам деп кыздарга бир гана турмушка чыгуу деген сөздү койбой, ай сен окугун, сенин кыялдарың бар, азыр мына эмне век информационный технология деп коет, туурабы? Ушундан кандай бир жакшы бир нерселерди адамдар үйрөнсө болот? Туура айтасыз. Зере, сиз бүткүл Кыргызстан сизди таанып калды. Көчөгө чыксаңыз, көчөдөгүлөр дагы таанып, жаныңызга келип сүрөткө түшө алалы. Деги эле мына ушул чыгармадан соң сиздин жашооңуз өзгөрдүбү? Өзгөрсө кайсы жака? Ооба, менин жашоом өзгөрдү. Сөзүңүз айткандай эле көчөдөн менен адамдар таанышат, келип сүрөткө түшүшөт, ар кандай реакциялар болот. Бирок ушул нерсе болгондон кийин мен дагы көбүрөөк жоопкерчилик сезип калдым да. Азыр мени көптөгөн адамдар карап турат, көптөгөн адамдар менден бир нерсе күтүп атат. Анан ошолордун күткөн нерсесин дагы актап, анан бирок биринчи приоритетте деп өзүмдүн кандай каалаган нерсемди кыла алайын деп ушул азыр баланс издеп жатам да менчи. Башкалардын күткөнүн кылайын деп өзүмдүкүн унутуп калбай, же болбосо өзүмдүкүн кылайын деп башкалардыкын унутуп калбай. Ошол азыр эң сонун. Сиз өзүңүз бала чагыңыздан бери ырдайсыз? Жок. Ырга кызыгып келгенсиздерби? Музыкага кызыгып келгем, баарында эле мындай наушник менен музыка угуп, бирок ушу профессионалдуу түрдө эч качан ырдаган эмесмин. Текстин баарын өзүңүз жазасыз? Ооба. Эң сонун. Келечекте өзүңүздү кайсы тармактан көргүңүз келет? Кыргыз сахнасында, шоу бизнесинде дагы ырдап чыгармаларды жараткыңыз келеби, же болбосо? Негизи келечекте мен мындай дүйнөлүк театр жана дүйнөлүк искусство сферасында көрөм да өзүмдүчү. Анан кийин Кыргызстандагы жаш артисттерди дүйнөлүк индустрия менен байланыштырууга өтө жардам бергим келет да. Анткени Кыргызстан жөнүндө көп адамдар билбейт, анан ар кандай стереотиптер менен толо да. Анан кийин ошо жаш артисттер Кыргызстанды бир башка жагынан дүйнөгө ачабы деп ойлойм да. Эң сонун. Сиздер ырдап аткан чыгарма, сиздер жүргүзүп жаткан саясат кыздарды кандайдыр бир деңгээлде эркин болгула деген чакырык жасап жатабыз да. Жана бул нерсени мисалы кыздар башкача бир нукта кабыл алышы мүмкүн деген бир коркуу сезимдер болбойбу сиздерде? Эгерде мен айтып өтсөм, мисалы үчүн коомдогу жүрүм турум, коомдогу жүргүзүлүп жаткан мамлекеттик идеология, коомдогу ар бир мамлекеттик жана жарандык институттардын туура багытта жүрүүсү ошол коомдогу туура моундай адамдын жарандын жаралышына жана калыпташына жардам берет. Ал эми эгерде бир ыр ачык болгула
жосом ондай мне эркин болгула, эркин ойлогула, сүйлөгүлө деп айтканда, ар бир адамдын өзүн жанагы мне ценности деп койтко, бая баалуулугу бар да. То есть, эгер ошол баалуулукка каршы болбосо, адам уже өзүн баяндай мне ичиндеги баяндай элеги бар. Моундай кылсам жакшымы, моундай кылсам жаманбы? Андан сырткары бизде мне конституция бар, туурабы, Кыргыз Республикасынын. Эгер де ошондой эле мне ошол караба каршы болгон нерселер болсо, биздин ар бир беренелер ага бизге мүмкүнчүлүк берет. Мен ойлойм, бул жердеги адамдын өзүн калыптанышындагы, эгер де туура калыптанса, ушул ырды туура кабыл алат. Ушул ырдагы болгон дагы жакшынакай бир кеңеш кептерди туура кабыл алат деп мен ойлойм. Эң сонун. Чоң рахмат сиздерге анда таңертең келип абдан кызыктуу маек куруп бердиңиздер. Көпчүлүк өспүрүм өсүп келе жаткан кыздар, бийкечтер үчүн пайдалуу болот деп ишенебиз. Зере, анда концертиңиз мыкты деңгээлде өтсүн. Биз дагы Кудай буйруса келип өз көзүбүз менен көргөнгө аракет кылабыз. Чоң рахмат. Бүгүн бизде конокто ырчы Зере жана гендердик адис Бермет Убайдилаева болду. Ал эми биз программанын алдыга карай уланта беребиз.